Саламатсыңарбы, балдар! Кандайсыңар? Маанайларыңар кандай? Эгер мени көрүп, угуп жатсаңар, мен аябай кубанычтамын. Азыр силер менен кыргыз тили сабагы, силер менен мен, Эсенали кызы Элизада. Учат в школе. Читать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. К четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Книжки добрые. Бүгүнкү сабакта, балдар, силер менен китебиңердин 51-бетинде берилген «Менин күн тартибим» деген темада сүйлөшөбүз. Биринчи, экинчи көнүгүүдө берилген Нурдин деген баланын күн тартиби менен таанышып чыксаңар болот. Балдар, карагылачы Нурдиндин күн тартибин. Силер да Нурдинге окшоп эртең мененки саат 7де туруп, Квадраты, круг. өз жумушуңарды өз убагында аткарасыңарбы? Ар бириңер өзүңөрдүн күн тартибиңер жөнүндө мага аудиозаписьтерди жөнөтсөңөр болот. Дептериңерге жазуу үчүн 13-ноябрь, менин күн тартибим, үчүнчү көнүгүүнү аткарабыз. Бул жерде көп жекиттердин ордуна дан жана га деген мүчөлөрдү улап жазгыла деген. Мен биринчи сүйлөмдү силерге үлгү катары көрсөтүп кеттим. Балдар, жазганда көңүл буруп жазгыла, себеби мүчөлөр кырдаалга карата өзгөрөт, балдар, туура көчүрөбүз. Андан кийин, балдар, төртүнчү көнүгүүдө үлгүдө көрсөтүлгөн сүйлөмдөрдү карайбыз. Демек, бизге биринчи сүйлөмдү көрсөтүп кетиптир. Экинчи сүйлөм: мен кечинде тамактанам. Андан кийин мен эртең менен жуунам. Балдар, көңүл бурганыңар үчүн рахмат, саламатта калгыла.